Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sporsunuz. 11-июль күнү Түркиянын Анталия шаарындагы Журналисттер биримдигинин төрагасы Идрис Таш, ТРТнын кабар кызматынын директору Мухаммед Ахмед Өжал жана Кыргызстан Журналисттер союзунун төрагасы Ильязбек Балташев баштаган делегация Эркин Тоо мамлекеттик расмий кезине конокко келишти. Emirleri gibi. Evet, Ve kanun sonra hükmünde kararname. Evet. Sonra yayınlandıktan sonra da yürürlüğe girdi. Biz kültür bölümü. Çok güzel. Эркин Тоо деп формаларын караңыздар баардыгы. Жолугушууда эки өлкөнүн маалымат айдыңындагы кызматташтыкты арттыруу, тажрыйба алмашуу жана медиа чөйрөсүн өнүктүрүү тууралуу пикирлер ортого салынды. Antalya Jurnalistleri Uyumu'nun Erkin Too gezinin. Oo, harikasınız ya. Vallahi. Çok zarifsiniz siz de. Sağ olun. Çok düşüncelisiniz. Aa, çok güzel. Allah hep şansınız. Evet. Erkin Too gezinin belirtisi. Çok teşekkür. Çok güzel. Mutlu olalım. Kırgızistan 3 yıl önce gelmiştim. Биз үчүн медиа абдан маанилүү. Санариптешкен дүйнөдө түрк элдеринин арасынан Кыргызстан жана Казакстандын медиасындагы жетишкендиктерди көрүп сүйүнүп жатабыз. Мындан сырткары Кыргызстандагы жалпы өнүгүүлөр да кубантты. Кыргыз Республикасынын президентинин басма сөз катчысы менен жолугушуп, сиздердин редакцияга келе жаткан жолдордун кеңдиги, тазалыгы көңүлүбүздү бурду. Ошондой эле дүйнөдө таза суу тартыш болсо да, Кыргызстанда суу маселеси жок. Ысык көлү, Ала тоосу, жер астындагы булактары, жашылча жемиштери баары укмуш. Ben hakikaten Kırgızistan Cumhurbaşkanı'nı kutluyorum. Меймандар редакциянын ишмердүүлүгү, чыгармачыл жааматтын күнүмдүк эмгеги менен таанышып, кыргыз басма сөзүнүн деңгээлине жогору баа беришти.